Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүн кыргыз тили сабагы. Бүгүнкү биздин темабыз — ат атооч. Бүгүн мен, Алтаева Сапаргүл, силер менен биргеликте боломун. Бүгүнкү сабактын максаты, балдар, силер менен биргеликте ат атооч жөнүндө маалымат алабыз. Өз алдыбызча зат атооч сөздөрдү ат атооч сөздөр менен алмаштырып жазып алабыз. Жумшак, жакшы мамиле оройлук менен залимдиктен күчтүү болоорун түшүнөбүз. Бүгүнкү сабакка алтын эреже кабыл алабыз. Сабакка көңүл бурабыз. Жомокту көркөм окуйбуз. Көнүгүүлөрдү так аткарабыз. Зат, сын, сан атоочтордун ордуна колдонуп, алардын атын атабай жалпылап көрсөткөн сөз түркүмү ат атооч деп аталат. Мисалы: мен, сен, ал, биз жана башка. «Күн менен шамал» деген жомокту, балдар, мен силерге окуп беремин. Күн менен шамал. Бир күнү Күн менен Шамал экөө талашып калышты. «Мен баарынан күчтүүмүн», — деди Шамал мактанып. «Жок, сен баарынан күчтүү эмессиң», — деп каршы болду Күн. Шамал өз күчүн Күндүн көзүнө көрсөтүп далилдегиси келет. «Кел анда, экөөбүз мелдешели. Тетиги тон кийген абышканы көрдүңбү? Ким анын тонун үстүнөн чечип алса, ошол күчтүү болот», — деди. Күн анын айтканына макул болду. Күн булуттун артына жашынып карап турду. Шамал кишиге келип, анын тонунун этек жеңин делбиретип учура баштады. Киши тонун кымтыланып алды. Шамал болгон күчүн салып катуулап кирди. Ал канчалык катуулаган сайын киши да ошончолук бекем кымтыланды. Акырында Шамалдын күчү кетип, тонду чече албасына көзү жетти да, Күнгө кайтып келди. Эмки кезек Күнгө келди. Ал жашырынган булуттан чыгып, кишиге жылуулугун чачып, жылмая карады. Киши Күндүн мээриминен ысып, тонун чечип койду. Ошондо Күн Шамалга: «Досум, жумшак, жакшы мамиле оройлук менен залимдиктен күчтүү болот», — деп жылмайды. Балдар, бул жомок силерге жактыбы? Анда, балдар, «Күн менен шамал» деген жомоктогу жаңы сөз менен таанышабыз. Оройлук — жагымсыз мамиле жасоо. Бул жомокто Шамал кишиге орой мамиле жасады. Биринчи көнүгүү. Балдар, биринчи көнүгүүнү иштөө үчүн силер «Күн менен шамал» деген жомокту көркөм окуп, андагы ат атооч сөздөрдү таап, дептериңерге көчүрүп алгыла. Экинчи көнүгүү. Төмөнкү сүрөттөр боюнча ат атоочторду катыштырып, сүйлөмдөрдү түзгүлө. Аларды дептериңерге жазып алгыла. Үчүнчү көнүгүү. Тексттен үч сүйлөм көчүрүп жазып алгыла. Зат атоочтор менен алмаштыргыла. «Мен баарынан күчтүүмүн», — деди ал мактанып. Ал булуттун артына жашынып карап турду. Ал болгон күчүн салып катуулап кирди. Бул сүйлөмдөрдө ат атооч — ал. Аны силер зат атоочтор менен алмаштыргыла. Төртүнчү көнүгүү. Зат атооч сөздөрдү ат атоочтор менен алмаштырып жазгыла. Күн анын айтканына макул болду. Бул сүйлөмдө, балдар, зат атооч — Күн. Киши тонун кымтылап, ага бекем жармашты. Ал эми бул сүйлөмдө зат атооч сөз — киши. Эмки кезек Күнгө келди. Ал эми бул сүйлөмдө болсо зат атооч — Күнгө деген сөз. Силер бул сөздөрдү ат атоочтор менен алмаштырып жазгыла. Анда эмесе, балдар, жазган сүйлөмдөрүңөрдү текшерели. Ал анын айтканына макул болду. Ал. Тонун кымтылап, ага бекем жармашты. Эмки кезек ага келди. Азаматсыңар, балдар. Бешинчи көнүгүү. Жылуулук көзүндө. Тийип туруп жааган түңүл, күлүп сүйлөгөн түңүл деген макалдарды кишиден, күндүн, күндөн деген сөздөр менен толуктап, дептериңерге көчүрүп жазып алгыла. Үйгө тапшырма. Алтынчы көнүгүү. Аба ырайы деген темада ат атоочторду катыштырып, жомок ойлоп жазгыла. Ушуну менен, балдар, бүгүнкү сабагыбыз аягына жетти. Саламатта болгула.